Бисмиллахи рахмани рахим. Сөзүмдү мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын ысымы менен баштаймын. Саламым жалпы кыргыз элине, момун мусулман бир туугандарга, жети областта, дубанда жашап жаткан бир туугандарыбызга, чет мамлекетте жүргөн мекендештерибизге саламыбыз болгон болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, бүгүн базар күн, базар Коргон, мал базар. Мал базарга эмнегедир киргим келбеди, урматтуу кыргыз элим. Мен бирөөнү мындай андай дебей эле, сөз ээсин таап алсын деп, жанагы эле баягы жеп жутарларга, көпөстөргө бир жакшы нерсе айтып коеюн деп. Эскертүү мусулмандарга пайда берет дейт, урматтуу бир туугандарым. Сразу эле бул жактан, кой базардан баштайлы дедик. Мындай да, кыргыз эли, муну мен чыгарган эмесмин, мына илгерки ажобуз Алмаз Атамбаев чыгарган, 120 чимкирик койлор депчи. Мына ошо 120 чимкирик койлорду деп айтып чыгарган эле, койлордон баштадым да. Эми сөз ээсин таап алсын да. Мындай, мына караң, мына араларда койлор турат, мына караңызчы. А могу үстүдөгү биздин адамдар, биздин карапайым кыргыз элим да, карапайымдар. Анан кыргыз элинин жинине тие берсеңер, баардыгын азыр ушундай алып туруп байлап коет. Мына карачы, 120 койдун баардыгын байлап коюптур. Мынакей, баары байланып турат. Мына кылып, мынакей, мындай кылып байланып турат. Мынакей, байланып турат койлордун баардыгы. Пример кылып айтып атам да, кыргыздын карапайымдары койлордун баардыгын байлап алып турушат да, байлап алыпчы. Ошон үчүн жана көпөстөргө айтат элек, эки жүздүүлөргө, Садыр Нуркожоевичти жаманаттык кылам дегендерге, Камчыбек Кыдыршаевичти, Курманкул Зулушевичти жаманаттык кылам деген депутаттар эле болуп атат да, депутаттардын туугандары иштеп атат. Ошолорго эскертип коелу деп атабыз да, урматтуу бир туугандарым. Ошон үчүн тобо кылыш керек, ибадат кылыш керек. Эртеңки күндө эмне болоорун эч ким билбейт. Эртеңки күндө акыбалыңар ушундай болуп калбасын, урматтуу бир туугандарым. Ушинтип байланып калбагыла. Ар бир кыргыз эли кармап албасын баардыгыңыздардычы. Ошон үчүн мен баардыгына тобо кылыш керек. Мен баардыгыңыздарды жакшы көрөм, урматтуу бир туугандарым. Айрым депутаттардын жакшылары дагы бар, урматтуу бир туугандарым, баары эле жаман эмес. Ошон үчүн тобо кылыш керек. Алла Таала дагы тобо кылгандарды жакшы көрөт. Ошон үчүн тобо кылсаңыздар. Мына бир койду алып кетти анакей, бирөөнү алып кетти уже. Ошон үчүн тобо кылсаңар, Алла Таала хам кечирет, инсан дагы кечирет. Мына решетка, мынакей, ошо решетканын арагына кирип кетпегиле да. Ошон үчүн.